Бүгүнкү сөз Сурабалдиева Эльвира Жыргалбековнада. Микрофонду бериш керек. Микрофон бир коспо? А, все, эми бүйдү. Рахмат, Дастан Арсбекович. Айтсаңыздар, эгерде биякта билим берүү системасында орун басары айтып атпайбы? ОНС бар, дублирующий орган, кеңейтүү, бунун вообще себеби эмнеде болуп атат да? Мага чейинкилер сурап келди, мен түшүнүп атам. Бирок мамлекеттик кызматта сиз иштедиңиз беле, иштеген жок белеңиз беле, менин болгон 3 жыл тажрыйбам бар. Эми ошол 3 жылдын жок дегенде ар бир кварталында бир текшерүүчү орган келип басып калчу да. Текшергенде деген Кыргызстанда текшерүүчү органдар кандай келет, кандай кетет, баардыгыбыз билебиз. Столдон ошол чөнтөгүнөн кто пониже по рангу, тот раскошеливается и за все это платит. Аягында могунун расходторунун баары сиз айтасыз, коррупцияга каршы болот. Аягында бунун баары ОНС-те эле болуп калат. Азыр ОНС-те ошондо болуп калды. Чолчат. Анан ОНС еще бюджетке, ошол мекеменин бюджетине милдеттүү болсо, а булардын расходторун ким көтөрөт? Мисалы чогулса, анан тиги кагаздан баштап, встречаларды качерден өткөрүшөт. Откуда могу расходко, кактан каражат аласыздар? Кайра эле буну тегеренип келип туруп, бюджетная организация мойнуна илинет. Мектептерди барып, региондорду текшерсе, кой союлат, тамак даярдалат, алып барып алып келинет, кайра бул коррупцияга келет. А у них зарплата болгону там 5000-ден тиги 8000ге чейин региондордо. Хотя средний зарплата 13000 сом деп мектептерде айтып атасыңар. Бул биринчиси жагы. Анан айтып кете турган жана дублирующий органдарды у нас и так их слишком аябай көбөйүп кетти да. Ошол мектептерди районо келип текшерет, районону келип туруп, анан областный текшерет, анан Минздрав текшерет, анан Минобраздын үстүндөгү тиги вице-премьери бар. Биздики могу вертикальды кыскарткандын ордуна биз кайра эле дублирующий аягында эң ылдый жакта турган мугалимдердин моюнуна илине турган нерсе болот. Эльвира Жыргалбековна, мен жооп берейин. Бул мектептердеги тамак аш боюнча, мектеп боюнча алып кетсек, мектептерде тамак аш боюнча абдан көп маселелер бар. Ата-энелер, балдар баары мындай ыраазы эмес ошол мектептеги тамак ашка бөлүнгөн акчанын туура колдонуусуна, сапатына ыраазы эмес. Биз ошол ата-энелердин укугун гана чоңойтуп атабыз, мектептерди кеңейтип атабыз. Ошолор тамак аштын сапатын, төлөөлөрдүн сапатын, жанакы бюджеттик эмес акча чогултпайбы, бюджеттик эмес акча каражаттары, ошолорду кайсы жака туура колдонуп жатабы, пайдаланып жатабы, ошол боюнча биз сиздин эмеңизди, демилгениңизди түшүнүп атам. Сиз туура ой менен айтып атасыз да, туура ой менен баргыңыз келип атат. Что мешает вам сейчас войти в этот наблюдательный совет общественный и работать? Азыркы колдонуучу мыйзамда милдеттүү түрдө көзөмөлдөөчү орган кеңеш түзүлсүн деген милдеттүү түрдө нормалар жок биринчиден. Экинчиден ошол ата-энелер жанакы мектеп интернаттарда кары картаң үйлөрүндө көзөмөлчүлүк кеңешти түзүүдө ошол райгосадминистрацияга берилген милдет, бирок алардын акча каражаттары жок, реклама берип, жарнак берип, ошолор тартууга акча каражаттары жок. Биз ошолорду бул жака норма киргизип атабыз, ошолор чечилсин деп. Азыркы күндө көзөмөлчү кеңештер негизинен толук кандуу өзүнүн милдетин аткарган жок. Мынакей мисал үчүн ошол кеңештерге сиз деле меценат катары көп жардам берип жүрөсүз, сиз деле мисалы өкүлүңүздү киргизип койсоңуз, ошол сизге окшогон көптөгөн ушундай бизнес өкүлдөрү, меценаттар өзүнүн өкүлдөрүн киргизип койгон болсо кеңеш катары, алар эч качан акча талап кылбайт алардан. Алар тескерисинче ал жакта ачыктыкты, айкындыкты талап кылып, ошол жетим балдардын, кар катындардын тамак аштын сапатын кара берет деген максатта ушул мамлекетке жүктөп коюп эле ушулар карашсын деген максат эмес, ошолор жардам берсин, коомчулук жардам берсин деген максатта кээ бир ыйгарым укуктарын кеңейтип берип атабыз да, Эльвира Жыргалбековна. Мен өзүм депутат катары ошол жетим балдар үйүнө барганда мени да араң киргизишет да, башка эч бир жараны киргизишпейт. Алар мамлекет ичинде мамлекет болуп алган да, директорлорчу. Ошого көзөмөлчүлүк кеңешке бир аз укук берсек, ушул өзүлөрү каалаган убакта жардам берген акчасын текшерсе, балдардын ошо кар катындардын абалын карап турса деген максат коюп атабыз. А мектептерде болсо ата-энелер мен ойлойм андай акчаны мугалимден алат деген андай деле эме болбошу мүмкүн. Себеби деген алар өзүлөрү кызыкчылыгы бар, тамак аш жакшы болсун, сапаты жакшы болсун деген кызыкчылыктар бар да алардын. Сиз айткан нерсе болушу мүмкүн эмес.
спонсорлар деле жардам бергенде барып туруп, мен мынча жардам бердим деп доомат кылганыбыз туура эмес болот болуш керек. Андан көрөк ошол акыларын көбөйтөлү деген бул жерде коррупциянын түйүндө турган бир эле маселе. Макта астыста отуран баары билишет. Акыларын көбөйтүш керек. Көбөйткөндөн кийин бул маселени эми айлык акыларын көтөрүш албетте эми бул бюджетке тиешелүү. Сөз Никитенко Наталья Владимировна.